Народ самогла гутун күнүгөр септи бенерен мен хаңала сулуһун нөрүктэй нелеген олоктоктор жохун күнаста. Ол курдук отут квартиралах саңа таз жеулага кирде он олоктор жалта саңа жетин ары юрулах түгене болла. Зоя Герасимова репортаха. Нөрүктэй нелеге келенге сылларга балысканлык сайдар улуска бир бастын нелегинен болар. Бүгүн тыы сиргер ан бастыкытын эксперимент быгытынан тутулган үлага кирбит. Үсмен деменне отут квартиралах саңа таз жени үрүлах быгыга арыйдылар. Анаги кемерде билген петир тутууну хадыстуулактык оно тетимнектик артика терилте сүрүндөбүт. Бу тесирин келим сахидитен Илдар Камыдыгоров насибиш жахала олокко киретигер бу хаяска биеттен бары өттүнөн бары программаларга бар теркетте хаммыт үлөлөһө жөбүттен. Эти пилотный проекттан агылан карбак туруктах оннатын үтүү жылы хамсаан. Отут квартиралах саңа же күлүстерин бир бастыкынан төгүрүк тулай калбыттары женен катчыйы тусуалдык программага капсыбыт түйөт нөрүктэй олоктоктор туттулар. Бүгүн мен алып барсам үйрүлөх күн болла. Бул төгүрүп тулайык деген программанан же ылан үрөн жазганын айтырамын. Аны таханан 16 харбак жеттен жону көхөрүү федеральный программанын итенине 5 ыл бюджет үлөхеттерин пилотный проектке кирсибиттер. Мен пилотный проектинен бул отут квартиралах жыга тексип биттен улухан үйрүлөх турабын. Пилотный проектинен бул жыга 4-5 ыл тегисти. Ол эгер мин. Бүгүн маны серге локтоо жагылта саңа жыйга кийлетин үрүлөх быхыга белетедилер. Саңа жыйы аныгы каркасынай материалынан тутулубут икке тестех. Онун кийин коң жагылта жетигер күннете локтоктор араз вопростарын бахар сыктыра. Көңдөй булганы тулук аныгы технологиянын каркасынай туту сендиш панелинен тутулубут же. Утеплителе полистир ол аны икке төттөн алдыбыз билет алак. Туту барар серегер сайды барар. Онун манта салгы атын нелектерге саңа таас олорор жейлер тутуулара була быгытылдыктыра. Зоя Герасимова, Валерий Павлов. Сахатель Медините, Мехалас.